Жана Ташкент чайдан алып алыш керек эле да. Шоколад. Ташкент чай эмне эле? Жана ичине лимон жана имбирь симбирин баарын кошуп эметип коет го. Ошону Ташкент чай. А кээ бирлер фруктовый чай дейт. Бар, имбирь, мяталар бар. Кээ бири Келген. неме дейт, баягындай ташкентский Эмне чай. болду, Аяш? Кайсыл жер экен бул жер? Швейцариянын кайсыл Бул жери? жер Швейцария эмес, Канада эмес, бул жер кадимки эле өзүбүздүн Ош областы, Ноокат району, Кара-Кой деген эс алуу жайы. Мен 25 жылдан бери сахнада жүрүп, көп эле жерди көргөм, бирок мындай кооздукка, мындай таза абага, мындай шартка, мындай түзүлгөн шартка биринчи жолу келип атам. Эң биринчи Аллахка чексиз шүгүр, ушундай жерге бизди жайгаштырган, ушундай күнгө жеткирген. Анан ушундай жерди куруп койгон биздин жеке ишкер инибиз Шабдан инибизге рахмат. Сүйлөгөнүн тарткан жоксуңбу? Негизи любой адам келиш керек да мындай жерге. Достор, келгиле. Бул 5 күндүк жалган дүйнөнү баягынтип, дүйнөнүн аркасынан кул болуп кууп жүрө берсең, жүрө бересиң. Монтип үй бүлө менен, жакын достор менен келип эс алып кеткиле. Баарыңар.